Жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн бул жумада милициянын кайгыл кызматы менен биргеликте Сокулук жана анын тегерек четинде мыйзамсыз күйүүчү май сатып жаткандарга карата атайын рейд өткөрдү. Коопсуздук чараларды сакталбаган жайларда күнүгө миңдеген литр күйүүчү май сатылат. Мындан сырткары тартип сакчылары жол эрежесин одоно бузуп милиция кызматкерлерине баш ийбеген ондогон унаа ээлерин кармады. Бишкектин милициянын кайгыл кызмат башкармалыгынын кызматкерлери санаата үлгүсүндөгү унааны токтоткон. Айдоочунун мас абалда экени болжолдонуп, өзүн туура эмес алып жүргөнү жана сүйлөөдө кыйналып жатканы байкалган. Сөзгө келбей жаткан мас айдоочу ал ортодо окуяны тасмага түшүрүп жаткан топко күчүн чыгарып, болгон өнөрүн көрсөтүп жатты. Акыры бардык текшерүү иштери жүрүп бүткөн соң тиешелүү протокол толтурулуп, иш сотко өткөрүп берилди. Бияқта анықтайды да бәке. Республиканский наркология текшеріп атабыз бен, өзіңізден жыстан Қандан тексерсе болады екен? Жоқ, бұл жақтан тексерім жоқ, қандан тексеріп болады екен. Жоқ, қандан тексергіле мақұл, хорошо. Жон үйленбейдім, шынтап айтқанда. Ноги это вместе, қолыңды мындай, көзіңді жұмып, указательным пальцем медленно, мұрныңа медленно, второй теперь медленно. Дос балам салып алып, магазинге, супермаркетке кирдик. Анан дос балам кирип кетти. Кирип кеткенден кийин гаишниктер келди. Жол четине токто деди, токтоду. Жок, кайсы улица экенин айтып берсеңиз? Кайсы менен Горки менен Горки менен жана Каражыгаштын петролдун заправка бар го. Ошонун жанында. Саат канчаларда болду? Саатты билбейм, буквально где-то жарым саат, 1 саат болду. Основным, а кровь это является второстепенным, дополнительным. По всем этим клиническим данным ты в алкогольном опьянении. Подозрение, да? Почему? Заключение уже. А мнеге? Ну, ошого, давай. 9 март 2026-жылы Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы боюнча милициянын кайгыл күзөт кызматкерлери тарабынан Бишкек шаарынын Анкара көчөсүндө белгисиз автоунаа токтотулуп саат 00:20 өткөн чаманда токтотулуп текшерген учурда ошол кызматкерлер тарабынан ушул спирт ичимдигинин жыты келгендигинен атайын наркология бөлүмүнө алып келишти. Текшерген учурда айдоочу спирт ичимдигин ичип алгандыгы аныкталды. Азыркы учурда тиешелүү иш кагаз протоколдору жазылып атат, айып кароого киргизилет. Март түнү патрулдук милиция кызматкерлери менен бирге өткөрүлгөн рейдтик иш-чара учурунда ушундай окуяга туш болдук. Бул кыздын башкаруусундагы автоунаа Дордой көчөсүндө жол кыймыл коопсуздугунун көзөмөлдөө инспектор тарабынан токтотулуп, текшерүү учурунда мас абалда экени аныкталган. Ошондой эле текшере келгенде айдоочулук күбөлүгү жок болуп чыкты. Милициянын кайгыл кызматынын кызматкерлери тарабынан айдоочунун мас экени аныкталып, наркология бөлүмүнө алып барылып, спирт ичимдигин ичкени аныкталды. Бирок кызматкерлер менен иш-чара бүткөзүүнү көздөп, бирок ишке ашкан жок. Машинасы айып короого киргизилди. 8-ден 9-на караган түнү Дордойдон ауыл 55 аудан. Ошон мыйзамдуулукту сактап бул жактарды наркологиядан өткөрүп, азыркы учурда штрафстанцияга алып токтотконго таратабыз.
8-нен 9 мартка караган түнү милиция кызматкерлери унааны токтоткон айдоочунун жүрүмүндө мас абалдын белгилери байкалган. Медициналык кароо үчүн айдоочуну наркология бөлүмүнө жеткирүү учурунда ал жеке өздүгүн тактоо үчүн зарыл болгон документтерди берүүдөн баш тартып, бир нече жолу телефон чалуулар келип, тиешелүү жактарга берүү аракетин жасаган. Ошондой эле милиция кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийген эмес. Айдоочунун мыйзамга каршы аракетине карабастан анын өздүгү такталган медициналык мекеме тарабынан айдоочунун алкоголь ичимдиктерин колдонгону тастыкталды. Материалдарды жол жоболоштурулгандан кийин жана автоунааны айып короого жөнөтүүнүн алдында айдоочу автомашинага отуруудан баш тартып 102 номерине чалып, милиция кызматкерлери тарабынан мыйзам бузуулар болгон. Окуя болгон жерге милициянын тобу келген. Автоунаа атайын айып короо жайына киргизилген. Ахунбаева в восточном направлении, потом свернул на Антошево, южном направлении, правильно? Дом где находится? 7-й микрорайон, 12-й дом. Бүгүн 8 мартка карата атайын иш-чаралар уюштурган. Атайын Бакус рейтинде бүгүн рейд кылып жүргөн учурубузда Акунбаева менен күн батышты көздөй ушул Камри автоунаа үлгүсүндөгү унаа мамлекеттик номери 108 мас абалында автоунаа башкарып бара жатканынан биз токтоткон учурда бул айдоочу бизге шек жараткандан биз буну айдоочуну Акунбаева Жантошева менен бурулуп бизге мыйзамдуу талаптарга баш ийбестигинден Жантошева кирип, Жантошевадан кармадык. Ушул жерде токтотуп, наркологиялык борборго алып келгенде мастыгы тастыкталды. Азыр ушул өзүңүздөр көрүп турган автоунааны айып короосуна алып барып токтотобуз. Атайын рейдтин алкагында жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы милициянын кайгыл кызматы менен биргеликте Сокулук районунда мыйзамсыз күйүүчү май саткандарды текшерүүгө алды. Анда көчө жээктеринде бөтөлкөгө куюлган күйүүчү майларды сатып жаткан бир катар жаран кармалды. Бирок аларга чара көрүү оңойго турган жок. Айрымдары тартип коргоо органдарына баш ийбей жоопкерчиликтен качууга аракет кылды. Бирок милиция кызматкерлери мыйзамсыз ишкерлик менен алектенип жаткандардын бардыгын кармап, аларга тиешелүү протокол түзүлдү. Ал эми алынган күйүүчү май унаа токтоткон жайга алып келип коюлду. Бензинди Казакстан алгам, алып келаткам. Канчаны алдыңыз аяктан? Аяктан бизге берет 59-тан берет. Анан 60-тан сатайын алып келаткам. Келинчегим операция болгон турчу барчы. Тамды сатып туруп, анан ушу каштан кутулайын деп аткам. Анан ушу көрүп калып үчүн жүргөм. Мына милициянын кызматкерлери кармады. Алып келип стайын каттыкты. 3 март 2026 жыл Сокулук районунун Күнтүү Шек жолунун жээгинде Сокулук районунун Күнтүү милициялык аймактык бөлүмүнүн милициянын аймактык ыйгарма өкүлү Камбаров Сыймык жана ошондой эле Сокулук районунун салык кызматы менен биргеликте мыйзамсыз күйүүчү май сатуу боюнча алдын алуу боюнча рейдтик иш-чаранын негизинде 1001 тонна 370 мыйзамсыз күйүүчү май аныкталды жана ошондой эле салык кызматына өткөрүп берилип, ири өлчөмдө болгондуктан тергөөгө чейинки териштирүү иштери башталды жана ошондой эле Сокулук районунун маалыматтык электрондук журналына катталып, тергөөгө чейинки иштер башталды. Социалдык баракчаларда дагы бир үй бүлөлүк зордук зомбулук катталып, 2 үй бүлө уруша кеткен. Анда күйөөсү аял менен келишпей, милициянын кайгыл кызматынын 102 номерине түшкөн чакырык боюнча борбордун райондордун бириндеги үйгө ыкчам келген. 102 кызматына түшкөн маалымат боюнча бул жерде экөө чырдашкан, ызы чуу салып, түнкү убакта коңшу жашаган жарандардын тынчтыгын бузуп, коомдук тартипти бузган. Она не хочет вот так на одном месте сидеть, сидим и все. Движение не хочет делать. Я ее толкаю, говорю, нахер эти, сколько дрался, сколько приводов было у меня. Сколько приводов, сколько били меня. Сколько били меня, это не представляете. Избивали так, что сейчас до сих пор у меня даже, если я в больничку попадал, у меня даже были побои, у меня ребра сломаны были, ради нее. 2026 жыл саат 12:45 чамаларында 11 кичи район 2 үйүнөн үй бүлөлүк жанжал деп чакыруу түшкөн. Барган аталган дарек боюнча барганда маалымат такталып, 2 жаранды бул жака алып келдик, спирттүү ичимдигин ичкендигин тастыктоо үчүн. 2 жарандын ортосунан ызы чыккан себеби ушу арак ичип
ортосунан келишпештик чыккан. Ошонун себебинен түзөк кызматына бир тарабы чалып, биз аталган дарекке барып, аталган жарандарды номер 3 бөлүмүнө алып келгенбиз, Октябрьский районунун. Алып келип жергиликтүү участковыйларга өткөрүп бердик.